Калагамындай автобустардан жалпысынан 50 алып келинген. Азыркы учурда алардын баардыгы тең маршруттук линияларга чыгарылды. Жүргүнчүлөрдү кубандырганы, бул автобустардын баардыгы эң алыскы жайгашкан жаңы конуштарга бөлүндү. Айта кетсем, жаңы автобустар жалпысынан 38 жаранга ылайыкталса, алардын 16 отуруучу орундуктар саналат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул автобустар таза, ошондой эле кенен экенин байкоого болот. Айта кетсем, жүргүнчүлөр үчүн белек катары бир жума бою акысыз ушул автобустарга түшүп, каалаган жерине баруу мүмкүнчүлүгү бар. Кудай бүйрса, японский автобустар экен Ташкентте чогулган. Жакшы экен, комфортта белгилер бар тең. Элдерди ташып атабыз. Элдерди көндүрүп, бартын көнгөндөрү алып качты, бир жума бекер ташып көндүрөбүз. Кудай бүйрсө бекер чөөр эле шаар тургундары. Анан негизи биздин Беш Күнгөй айылынын тургундарына, мен өзүм Беш Күнгөйдө турам, абдан эле кыйын да. Маршруттар кээде болот, кээде болбойт. Мындай перерыв менен болуп калат, кээде кыйналабыз. 215 тетик жерге чейин, госпиталдын ар жагына чейин кетет, бул жака чейин биз аябай кыйын болуп жүргөн. Анан аябай эле сүйүнүп атабыз. Жакшы автобус, жакшы комфортабельный, жакшы автобустар экен. Мен да ушу бүгүн кайра жумушум бар эле, больницага үчкө приемге бармакмын. Калайын деп анан автобуска түшө коеюнчу деп келип отуруп бекер. Эми бекерин деле ойлогон жокмун. Биз деген 10 сом төлөсөк деле жумушубузду бүтүрүп тез барып тез келсек ошол да бизге күнгө какталбай, кышында үшүбөй. Ошо бир автобус менен тыгылып көп болчу. Азыр аябай сүйүнүп атам. Азыр жаңы көрдүм бул автобусту. Аябай сүйүнүп атам. Азыр силерден угуп бекер десе дагы аябай кубанып атабыз. Эми кээ бирлер бекерден эмес, а эми машина автобус батчым каттап ушу эл көп эле болот биякта. Ушу аябай сүйүнүп атабыз. Ушу боосу бек болсун деп байкеге сразу эле айтып атпайсызбы? Аябай кубанып атабыз. Жакшы, рахмат ушу биздин өлкө башчыларыбызга, мэрияга, ушу элдердин көйгөйлөрүн карап ушу неметкендерине чи.